Ассалому алейкум, урматтуу Москвадагы мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москва бар, туугандар. Сиздерге чоң рахмат, чоң ыраазычылык билдиребиз биринчи эле. Себеби Москвабардын катталуучулары 470 миңге жеттик. Ал үчүн сиздерге терең ыраазычылык, низкий поклон. Андан соң, туугандар, Москва бар дайым элдин кызматында, колдон келген маалыматтарды бере беребиз. Колдон келишинче ушул Москвада жүргөн биздин мигрант туугандарыбызга, мекендештерибизге болушунча пайдалуу кеңештерди беребиз. Жакшы, жагымдуу кабарларды айтканга аракет кылабыз дайыма. Ошондуктан биздин чыгарып аткан видеолорго колдон келишинче лайкты басып, колдон келишинче биздин каналга каттала элек болсоңуздар, катталып кетсеңиздер болот. Андан соң, мисалы, биз эгерде чыгарып аткан айрыкча кызмат жагынан, кызмат жаатында иштеп жүргөн жигиттерди, кыздарды биз көпчүлүгүнү тааныйбыз, туугандар. Андыктан ошолорду эгерде кызматынан пайдалансаңыздар, көп айтып атат, келип эле кызматты кылдырып кетет экен. Эч качан унутпаңыздар, Москабардан келдик десеңиздер, скидканы кылып берет сөзсүз. Москабар деген сөздү унутпаңыздар, анткени Москабардан көргөн, билгендер өтө көп. Ошондуктан баары эгерде ошол кызматтарды ала турган болсоңуздар, ошол пайдалуу кеңештерди пайдалана турган болсоңуздар, Москабар деген сөзүн айтып кетиңиздер, туугандар. Мисалы, бүгүн эле азыр учурда биз устаканага келдик. Лидер KG деген устакана бар, мынабу Соколиный горада турабыз. Өзүңүздөр көрүп, мына артында Измайловский парк бар. Ушул паркка деле азыр күн ысык, жай ысык күндөрү келип, ушул жерде мына бала чака менен келип, лодкаларга түшүп, каякчаларга. Бул жерде обзор колесодо иштесе керек, мурда иштечү эле, азыр деле иштесе керек. Ошол колесого түшүп, бул жерге сүрөттөргө түшүп, мына дем алып кетсеңиздер болот. Мына анча мынча атайын пляжный отургучтарды, жаткычтарды даярдап койгон, келип жатып загарды алсаңыздар деле боло берет ушул жерде негизи. Ошондуктан айта кетсек, Соколиная гора, мына чыккан эле оозунда турабыз, Соколиная гора МЦКда. Андан кийин бул жагында метро Измайловский бар, андан кийин Партизанский метро бар. Ошол метролордон келсеңиздер болот ушул жерлерге. Андан соң азыр тарта турган Соколиный горадагы устаканага деле келсеңиздер, ошол Москвабардан келдик десеңиздер, чоң чоң скидкаларды кылып берет. Лидер KG деген, ошону тартканы келдик. Азыр ошол видеосун да сиздерге кийинирээк чыгарабыз монтаждагандан кийин. Андыктан, туугандар, ушул маалыматтарды жакындарыңыздар менен бөлүшүп, колдон келсе ошол скидкаларда пайдаланып калыңыздар. Биз колдон келишинче ошол биздин катталуучуларга кичине болсо дагы пайдалуу болсун деп кызматтарды сунуштап келебиз. Анан көпчүлүгүнү, мисалы, биз Москвада көптөн бери жүрүп, мындай тааныш болуп, ака ука болуп калгандыктан, баардыгын эле почти тааныйбыз. Ошондуктан колдон келишинче жакшы кызматтарды кылышып берет. Ошол эле чек араны айтсак, ошол эле жүк ташыгандарды айтсак, баары ошол жакшы кызматтарды кылып бергенге аракет кылышат. Москва деген сөздү айтканга аракет кылыңыздар, туугандар. Документ боюнча деле ошол баягы 7911 деген номерди азыр мына экранга калтырамын. Жазып сурап, Москвадан алдым, Талант акадан алдым десеңер, жакшы кылып бүтүрүп беришет, туугандар. Баарыны тааныйбыз, баары менен связыбыз бар. Андыктан Москвабардын катталуучуларына дагы бир жолу ыраазычылык билдиребиз. Биз менен боло бериңиздер дайым. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиз чек арага кирди чыктыга муктаж болсоңуз же документиңиздин мөөнөтү бүтүп жатса, анда биздин кызматтан пайдалансаңыздар болот. Ар күнү өтө ыңгайлуу, заман талабына жооп берген заманбап автоунаалар Москвадан Казакстандын чек арасына каттоодо. Ортомчусуз, кара тизмеден текшерип, бир гана ыңгайлуу автоунаа менен сиздин документ маселесине жардам беришет. Байланыш номерлерибиз: 8 926 213 00 60, +7 965 400 02 93, Мухиддин.